Бүгүн 5 сентябрда Кыргыз Республикасынын соода өнөр жай палатасынын жыйын залында кыргыз өзбек делегацияларынын катышуусу менен бизнес-форум болуп өттү. Форумга катышуу үчүн Өзбекстандын тышкы экономика министрлигинин инвестиция боюнча мамлекеттик комитети жана 20 компаниянын өкүлдөрү келишти. Маалыматка ылайык, коңшу өлкөнүн ишкерлери биргелешкен ишканаларды түзүүгө жана айыл чарба тармагында кызматташууга кызыктар. Ошондой эле бул бизнес диалогдун негизги максаты атаандашуу эмес. Өзбекстан менен Кыргызстан коңшу өлкө катары мамилени чыңдап, эки өлкөнүн тең экономикасын өнүктүрүү экенин Өзбекстандын соода өнөр жай палатасынын төрагасы баса белгиледи. Кыргыз Республикасынын экономика министри Артем Новиковдун айтымында, Кыргызстан Өзбекстан менен иш алпарганга кызыктар. Ассоциируется с большими достижениями в таких сферах. Эки өлкө ортосунда кызматташууну жандандырууга убакыт келип жетти. Өзбекстан жеңил өнөр жай, туризм, медицина, айыл чарба продукцияларын иштетүү жаатында бир кыйла тажрыйбага ээ. Азыркы учурда бул жерде өзүңүздөр байкагандай Өзбекстандын бир топ белгилүү компанияларынын өкүлдөрү отурат жана булар биз менен кызматташууга даяр. Бул албетте биз үчүн жагымдуу кабар. Кыргызстан и Узбекистан являлись важными звеньями великого шелкового пути, развивая торговый. Өзбекстандын тышкы экономика министри Элиор Ганиев мындан ары экономика жаатында өнүгөстөп толук ишенерин айтты. Ошондой эле жакынкы жылдар аралыгында экспорттук жана импорттук жабдуулардын өсүшүн 500 миллион долларга жеткиребиз. Бул үчүн бизде баардык мүмкүнчүлүктөр бар, дейт Өзбекстандын тышкы экономика министри Элиор Ганиев. Подчеркнуть, это первый государственный визит президента Республики Узбекистан в Кыргызскую республику. Биздин улуу урматтуу президентибиз Кыргызстанга биринчи жолу иш сапар менен келип отурат. Жолугушуу ажайып Кыргызстан өлкөсүнүн Бишкек шаарында өтүп жатат. Биздин жолугушубуздун негизги максаты экономика жаатында эки тараптуу иш алып баруу. Кыргызстан биз үчүн ишенимдүү өнөктөш. Биздин каада салтыбыздын, тарыхыбыздын, динибиздин окшош жактары бар. Байыртадан улуу жибек жолу аркылуу Кыргызстан Өзбекстан менен өз ара соода саттык алакасын жүргүзүп келишкен. Ушул салттуу улай мындан ары соода саттык алакаларыбызды жандандырышыбыз керек. Уважаемые участники встречи, Кыргызстан наш ближайший сосед. Бүгүнкү бизнес диалогуна Кыргызстан тараптан 60-70 жакын компания катышып жатканын экономика министринин орун басары Элдар Бакиров белгиледи. Ошондой эле ал Өзбекстан менен биздин соода экономикалык мамилелер өсүп жатат деди. Соода көлөмүнө токтолуп кетсек, былтыркы жылдын соода көлөмү 130 миллион доллардан өйдө. Негизги айтып кетсек, алтынды албаганда Россия Казахстандан кийинки эле экспорт базарларынын бири биз үчүн, биздин экспортерлор үчүн. Эмнени сатабыз десек, бул көмүр, бул сары таш, бул айыл чарба продукциясынан өзгөчө картошко түштүк региондордон толугу менен Өзбекстанга кетет. Ошол эле кезде Өзбекстанда да бир топ товарлар импортталат. Бул ошол эле кайра айыл чарба продукциялары, андан да химиялык индустриянын продукциясы да бизге импортталат. Өзбекстандын Наманган шаарынан келген аялдар жана мырзалар үчүн кийим кече чыгарган Ифтихор кийим саунат компаниясынын жетекчиси Добрыханна акыркы 2 жылдан бери Кыргызстан менен кызматташарын айтты. Биз бул жолугушууда 2 миллионго жана дагы 2 жылга контрактка кол койдук. Бул контракттын негизинде мындан да көп кардар топтойбуз деп ишенем. Мындан ары да кызматташууга даярбыз. Өзбекстанга экспорт жана импорт кылып жүргөн кыргызстандык ишкер бул жолугушуунун негизинде бизге да жеңилдиктер түзүлөт деген үмүттө. Бүгүнкү күндө мына эки өлкө биригип бизге мына мен биригип бизге жардам берип, мына көмөк берип, эки өлкөнүн эмесине баягы иштешимге неме кылып, мына бүгүн мына Өзбекстанда президент келип, биздин өлкө башчы Алмазбек Атамбаев менен жолугушуп, бизди кыйла көйгөйлөрүбүздү чечип беребиз деп атат. Биз ошого келип мына жерге. Мен Өзбекстанга гранит чыгарам, таш. Ал жактан мрамор алам. Экспорт, импорт. На территории нашей страны и всегда приглашаем. Мы вас ждем с ответным визитом. Спасибо большое. Экономика тармактары боюнча бир катар долбоорлорду сүйлөшүү менен эки тараптын өкүлдөрү жылуу маанайда коштошту. Рыскүл Жайлубай кызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.